Esselamu aleyküm. Taksir ulutçularga şeriat kanday karayt. Ulutçularga şeriat en caman karayt. Şeriatımızda asabiyya, öte sassık. Ulutçulduk öte cittangan ıhplas bulganış nersi de aytılınad. Uluttu bilü, uluttu ardakto, urmatto şeriatımızda bar. Kur'an-ı Kerim'in özünde men adamdar ulut ulut uru uru kılıp jaratında Hucurat Suresi'nde gelir. Birok bul degen söz ulutçul bolup, özün ulutun başkalardan jogoru koyup, başkalar tömön sanat degen söz emes tuuganda. Şonduktan uluttu taanu, uluttu urmatto sıylo, bul ulutçul bolup alıp başkalardı bir jokko çıgaru, janagı orustardın janagı da kaşkabaştarınday bolup, başkalardı öltürüp koyu degen söz şariatıbızga jat jek görünüş bolot. Ажеке оштуктар, нарындыктар деп бөлгөндөргө кандай карайсыз? Эгерде каяк десе нарын, каякты оштук десе ага түз эле карайбыз, эч кандай айырмасы жок. Адам өзүнүн кайсыл жерден айтыш керек, паспорт сурай турган. А бирок адамдар бөлгөндө андай тарап, мындай тарап деги эле карапайым эл бөлүнбөйт. Бизде мынагы сасыган саясатчылар бөлүп коюшат да, шайлоого келгенде адамдардын ичиндеги демин козгош үчүн түндүк, түштүк деген маселени колдонуп адамдарды бөлгөндөр ушулар. Булар бөлбөсө болбойт эле. Эч убакта карапайым эл бөлүнбөйт. Бийликте отургандар ошентип бөлүшүп, адамдарды экиге бөлөт. Булардын оозуна от толсун мындай кылгандардын оозуна. Адамдарды экиге бөлүп, үчкө бөлүп уруштура тургандар да Кудай Таала өздөрүнүн проблемасы менен баштарын ооруткан болсун. Эч убакта карапайым айрыкча мусулман эли бөлүнбөйт, өзбек кыргыз деп бөлүнбөйт, түндүкчүк деп бөлүнбөйт, уруу саяк сарбагыш мундуз башка деп бөлүнбөйт. Бөлүнгөндөр ошол адамдар өздөрүнүн күчү жок болуп адамдардын ичиндеги бир сезимдерин ойготуп ошол аркылуу упай алгысы келгендер ошентип бөлөт. Ушуну өздөрүнчө патриоттулук деп коет. Жок, андай эмес. Ошентип кимдин оозунан түндүк түштүк дей турган болсо, өзбек кыргыз дей турган болсо, башка дей турган болсо буларга добуш бербеш керек. Урматтуу бир тууганым, дубаларды кошуп айтыш керек. Кудай Таала булар шайлоого келбесин, өтпөсүн бул окшогондор. Элдин баарын бир караган, бардык мусулманга адилет караган, элди бөлбөгөн, жүрөгү татадындар келсин деп биз дуа кылышыбыз керек. Бул албетте Кудай Таалага жакпаган иш. Жогоруда айтып өттүк биз, кимде ким адамды улут улутка бөлүп, адамды уру урууга бөлүп, адамды маале маале, көчө көчө, квартал, регионго бөлө турган болсо, ал менден эмес деген пайгамбарыбыздын осуяты бар. Түш көрүп Манас айтып калуу бул Алладан берилген белекпи же жинденби? Мен ойлойт элем, жеке менин түшүнүгүмдө Манас айтып атканда бул Кудай Тааланын берген бир мындай бир таланты, Кудайдын берген шыгы деп ойлойт элем. Себеп дегенде Манастын өзү мусулман, адамдарды мындай бир мусулманчылыкка чакырган бир жакшы эпос. Ошондуктан бул мындай бир шайтандыкы деп айтпайт элем. Азыркы учурда кээ бир адамдар гана Манасты бузуп, Манаска сыйынуу менен Манасты сыйлоо деген эки башка түшүнүктү аралаштырып жиберип жатышат. Бул нерсе туура эмес. Манас эч кандай сыйынууга муктаж эмес, ал Кудай эмес, ал пайгамбар дагы эмес. Манас инсан, Манас пайгамбарыбыздын үммөтү, Манас мусулман, Манас кыргыздын улуттук баатыры, Манас адамдардын рухун чогулткан, адамдардын идеологиясын, башын чогулткан, жанагыдай курама таптап журт кылдым дегендей бир улуу инсан болгон. Бул инсанды биз сыйлообуз керек, бул адамдын өмүрүнөн өрнөк алуубуз керек. Ата мекенге болгон патриоттуулук, ошондой эле бардык адамдардын башын бириктирип мындай бир курама курап жанагыдай журт кылдым дегендей мындай бир патриоттулук сезимдерди үйрөнүшүбүз керек болот. Ал эмес Манастын өзүн баштан аяк инсаптуулукун окуп чыккан инсан ошол Манастын өзүнөн көптөгөн жакшы сабактарды алып диний таалимдерди дагы үйрөнсө болот. Мен өзүм Сагынбай Орозбактын вариантын алып окуп жатам. Ошонун ичинде окуп жатып ислам таалимдерин Манас аркылуу түшүндүрсөк деген бир идея менде пайда болуп турат. Насип кылса, Кудай Таалам жеңил кылса бул жакшы болот. Анан бардыгын эле шайтандан деп айта берген болбойт. Бул Манаска фатва берүү үчүн ошол кыргыз болуп туулган, кыргыз болуп чоңойгон, кыргыздын руху бар инсан гана фатва берет. Анан бир орустун же өзбектин же бир казактын
болгусу келип, Манасқа же Қомузға же Улаққа көкбөрүгө фатва бере албайт. Фиқкул вақи деген түшүнүк бар. Ошол элдин үрпадаты мыкты билген, ошонун жан дилинен өткөргөн, жүрөгүнөн өткөргөн, ошол нерсени түшүнүп алган инсан гана бул нерсеге фатва берүүсү керек. Анан көкбөрү арам, улак тартыш арам, анан бул арам, бул арам деген жанагыдай кыргыз эместердин фатвасы өтпөйт. Алардын илими канчалык улуу болсо дагы. Ошондуктан мен айтат элем, жок, бул Манас биздин жакшы жомогубуз, бул Манас биздин сыймыгыбыз, сыйлыгыбыз. Муну ошол сыймык сыйлык болгон Манасты биз туура гана кармап туруубуз керек. Сөз чынынан бузулбайт деген сөз бар. Анан аны Кудай кылып, анан аны өзгөртүп жазып, келечек буун бизди кечирбейт. Азыркы учурда Манасты бузуу, Манасты бурмалоо, Манасты өз огунан чыгарып башка жака которуу аркылуу бир жаман иш чаралар жүрүп жатат. Бул тарых бизди кечирбейт. Кийинки келечектеги кыргыз азыркы кыргызды кечирбей коет. Ошол СССР убагында панисламизм, пантуркизм деп Манас кордук көрүп турган убакыттагыдан дагы азыр Манас көбүрөөк кордук көрүп турат. Азыр Манасты бурмалоо бузуу болуп турат. Дин тарыхында айтылынат, диндердин чыгуу себеби дегенде мына ошол кайсы бир личность, өздүк инсанды өзүнүн даражасынан жогорку даражага көтөрүп жиберип, жиберүү бул жаңы динди пайда кылат. Мисалы үчүн Иса алейхиссаламды кудайлык даражага көтөрүп жиберген пайгамбардык даражадан ошону толтуруп өзүнчө бир туура эмес бузулган дин келип чыкты. Болбосо булардын баардыгы ислам дининде эле туура дин болгон. Ал эми азыр биз Манасты инсандык даражадан, баатырлык даражадан кудайлык даражага көтөрүп олтурсак анда өзүнчө бир Манас негиздеген дин сыяктуу болуп калат дагы. Булардын баардыгы Кудайга дагы, пайгамбарыбызга дагы, Манас атабыздын өзүнө дагы жакпаган бир түшүнүк болуп калат. Кудай таалам баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Нижноватовскийдеги кыргыздар үчүн бир дуа кылып коюңузчу. Мынча Чингистар сиздики. Эмне Чингистар мынчалык? Дуа ушинтип бөлүп дуа кылыш керекпи тууганым? Жалпы дуа десеңиз бардык дуа кете берет го. Кудайдын казынасын аяп эмне мынча сараң болот таксырым? Балага кандай ат койсо болот дейт. Атты ушу Абдулла Абдурахман деп коюп таппай калсаңыз Сүйүнбек ага жана Тахир деп анан кийин Камил деп коюп анан Чубак деп койсоңуз дагы боло берет таксыры. Ошо мусулманча ат коюш керек. Пайгамбар Абдулла Абдурахман деп ат койгон. Жакшы аттар көп аябай иншаалла. Молдого кызым муну коюп берет тептен карап туруп. We'll be right back.